Ну что ж, теперь выход Акжола Сулайманбека Уулу. 27 лет боксеру. 10 побед, 5 нокаутов, 0 поражений. Акжол, акыркы беттешим жөнүндө айтып берсең, ушул Венесуэлалык менен таймаштын, таймаштан алган таасирлер менен бөлүшүп өтсөң. Рахмат, саламатсыздарбы. Мен бул бойго 22 апрелде болотту. Бул бойго общий бир 3 ай даярдандык. 3 ай даярдандык. Анан соперник Венесуэлалык Леонардо Падила. Рингде 16 беттеш өткөргөн. 16 беттешин 13 нокаут менен соккон. WBA версиясы боюнча, рейтинги боюнча 14-чү орунда турган болчу. Ушул менен биздин менеджерлер келишип, анан ушул көздү беттешибизди уюштурду. 22 апрелде карьерамдагы 11-чү беттешим болду. 10 раундтук беттеш. Соперник аябай күчтүү экен. Мындайча айтканда, менин карьерамдагы эң күчтүү, эң кыйын бой болду десем болот да. Нокдаунга түшкөндө учурлар болуптур. 5-чи раундда мага бир аз удар өтүп кетти. Удар өткөндө деген бул катуу сокку болгон жок. Себеби мен өзү туура эмес абалда туруп калган удар тийип калды. Бирок бат эле өзүмө келдим десем болот да. Андан кийинки раундтарды очко менен мен жеңип алдым десем. Орусияга барууңа эмне себеп болду? Ал жерден кандай уюм менен иштешип жатасың? Профессиональный боксту аябай жакшы көрчүмүн да. Аябай кыялданчумун кичинекейимден эле уже. Костя Зю, Майк Тайсон, Артура Гатти ушулардын аябай бойлорун көп көрчүмүн да. Ушуларды көрүп жаштын тилегин берет дейт. Кичинекейимден ушул кыялданып жүрчүмүн да. Андан кийин акыркы жолу 2016 олимпиадага отборочный турнир болгон. Ошол жактан барып мушташып, бирок биринчи бойдон өтпөй калгам да, биринчи круктан өтпөй калып, андан кийин мен өзүм бул любительский бокстан өзүмдү анча көрө албай калдым да. Анан жаш күч клубунун президенти Айбек Мусаев байкебиз аркылуу ушу Россияда ушу профессиональный промоутерский компаниялар менен сүйлөшүп, ошол жака барып, анан өзүмдү көргөзүп, ошолор менен азыр 5 жылдык контракт түзүп, ошолор менен иштешип атабыз азыр. RCC промоутердик компаниясы менен учурда иштешип жаткан экенсиң да. Алар деле жөн эле көрүп туруп алып албаса керек да. Ооба. Алардын сынына толуш үчүн кандай бир сыноолор болду? Алар да бизди эми бул профессиональный бокс аябай эмгек талап кылат да. Мен бардым ал жактан 2 бой россиялык мушкерлер менен мушташтым. Андан кийин мага өздөрүн контракт берип сунушташты. Контракт сунушташтылар. Азыр ошолор менен иштешип атабыз. Жакшы. Ошол бир жыл мурда, былтыр май айында ошол эле Азиянын боксчулар кеңешинин чемпиондук куруу үчүн беттешип жеңишке жеткенсиң да. Мына ошол беттеш жөнүндө да кыскача баяндап берсең. Бул 2017 май айында мен россиялык мушкер Денис Лашин менен мушташтым. Бул бой да мен үчүн аябай кыйын болду. Себеби деген Лашин деген бул өтө соперник корявый да, неудобный соперник. Анан аябай мага кыйынчылык жаратты. Бой да кыска, анан өтө коргонуу жагынан жакшы да. Соперникти мен муну очко менен жеңдим. 8 раундтук беттеште 2-1 эсебинде жеңип алдым. 2016 жыл олимпиадага тандоо оюндарына чейин, тандоо мелдештерине чейин өзүң ошол ышкыбаздар арасында күч сынашып жүрдүң. Өспүрүмдөр арасында дагы, жаштар арасында дагы, чоңдор арасында дагы Кыргызстан чемпионатына ошол эле эл аралык Дүйшөнкул Шопаков атындагы милдештерге катышканыңды бир нече жолу көргөнбүз. Чоңдор арасындагы таймаштарда да мисалы 60 килограмм салмакта 2 жолу финалга чыкканыңды билебиз. Ага чейин башка салмакта дагы күч сынашып жүргөнсүң. Ушул Кыргызстандын чемпионатындагы ийгиликтериңди санап берсең. Биринчи жолу 2005 жылы Кара Балта шаарында
өспүрүмдөр арасында чыгып Кыргызстандын биринчилигин жеңип алгам. Андан кийинки жылы 2007 жылы жаштар арасында Ош шаарында өткөн жаштар арасында Кыргызстандын чемпионатында ал жакта да алтын медаль жеңип алгам. Андан кийин 2013 жылы чоңдор арасында 64 килограммда Кыргызстан чемпионатын жеңип Кыргызстандын курама командасына кошулган. Кошулдуң, э? 2013 жылы. 2013 жылы. А андан кийин 2 жыл катары менен 60 килограмм салмакта финалга чыгып, Медер Мамакеев менен беттешкениңди билебиз. Эки жолу тең ушул финалда Мамакеевке утулуп калгансың да, күмүш байгенин ээси болгонсуң. Ошол 64 килограмм салмактан 60 килограмм салмакка өтүүдө, салмакты өзгөртүүдө эмне түрткү болду? Себеп дегенде мен 2013 чемпионатка чейин мен тиги Россияда даярданып жүргөм. Ага чейин мен Россияда дагы бокстун башка форматы 1 раунд, 12 раунд tough fight деп коёт, бои на выживание деп. Ошол турнирде катышып жүрүп, Москвада даярданып жүргөм. Андан кийин өзүмдү кайра Кыргызстанга келип, өзүмдүн ниетим эмне болчу? Кыргызстандан уже Кыргызстан курама командасына кошулуш болчу да. Анан ошол Москвада даярданып жүрүп 2013 жылы ноябрь айында Кыргызстан чемпионатына келип катышып, бирок өзүмдү 64 килограммдан сынап көрүүнү чечтим да. Анан 64 килограммга чыгып Кыргызстан чемпионатын жеңип алдым. Андан кийин өзүмдүн тренерлерим менен кеңешип кайра бул 64 килограммдык 64 килограмм бул сага чоңураак болуп калат. Кыргызстан ичинде согушса болот, бирок чет жактан результат бериш кыйыныраак болуп калат деп анан кайра 60 килограммга гарант этип эсимде. Өзүмдү ошол жактан сынап көрдүм да. Өткөнүңө өкүнгөн жоксуңбу? Жок, өкүнгөн жокмун. Себеби дегенде мен 60 килограммдан Кореяда өткөн Азия оюндарына барып келдим. Ал жактан Черек финалга чейин жеттим. Черек финалга чейин жеттим. Биринчи бой израилдик мушкерди жеңип, экинчи боюм монголиялык мушкерге жеңилип калдым. Кийимдериңди байкап турсак, Урал Россия деп жазылып турат. Анан негизи эле ушул профессионалдык рингде сен кайсы өлкөнүн же болбосо кайсы команданын атынан катышасың? Же мисалы ар кандайдыр бир талап болобу же Кыргызстандын атынан эле катыша бересиңби? Бул деген биз азыр ал жакта РМК Boxing Promotion деп ушул промоутердик компаниянын аттан чыгабыз. Экатеринбургда жашагандан кийин Экатеринбургдун аттан чыгабыз. Бирок Кыргызстандын желегин көтөрүп чыгам мен. Жарандык алмаштыруу сунушу болдубу? Жарандык маселеси кандай? Жок, жарандык маселеси мен Кыргызстандын жараны элемин. Андай болгон жок. Жарандык алмаштыруу талабы да болгон жок? Жок, болгон жок. Өзүңдүн бокстагы карьераңда бир топ ийгиликтерге жетип келе жатасың. Алдыда дагы бир топ сен чыга турган рингтер бар, жеңе турган мелдештер бар. Анан кандай максаттар бар? Бул титул эми башталышы десем болот. Себеби мен ниетим ушу дүйнөнү бардык титулдарын багындырыш да. Титулдарын багындырып, анан Кыргызстандын атын дүйнөгө таанытып. Улуттук курама командада жүргөндө бир топ эле ошол улуттук курама команданын мүчөлөрү менен тааныш болгонсуң, дос болгонсуң. Алардын айрымдары спорттук карьерасын жыйынтыктап, кээ бири мисалы Өмүрбек Малабеков, ошол эле сен жүргөн Орусияда күчүн сынап профессионалдык рингде 4 таймашта жеңишке жетип, өзүн дагы мындай атын чыгарып келе жатат да. Анан ушул сенин катарыңда дагы Кыргызстандын кандай бир мындай келечектен көптү үмүттөндүргөн мушкерлерин билесиң жана аларга мындай кеңешиң айтып, балким кеңеш сурап, колдоо көрсөтүп жүрөсүң? Биздин азыр мен ушул RCC Boxing Promotion компаниясында мен менен азыр дагы бир Кыргызстандын сборнун курама командасында жүргөн Эржан Тургунбеков деген боксер бар. Азыр экөөбүз чогуу тренировка кылабыз. Дагы экөөбүз чогуу бияка учуп келдик. Ал дагы азыр эки бой өткөрдү. 18 апрелде экинчи боюн өткөрдү.
декабрдын 13-үндө биринчи дебюттук боюн жасаган. Биринчи боюн ал Россиялык мушкер, экинчи боюндагы ошол Россиялык мушкер Челябинск шаарына болот. Ошол эки беттеш өткөрдү азыр. Азыр бул боксёр дагы ойлойм жакшы результат берет деп 57 килограмм салмакта. Учурда сен 26 жаштасың. Үйлөндүң беле? Жок, үйлөнүлексин. Ака бойдоктун быйыл планда атабыз күзүндө деп. А негизи эле ушул сенин профессионалдык рингке чыгышыңа, жалпы эле спорт менен алектенишиңе үй бүлөң кандай мамиледе? Мисалы, колдоп турушабы же каршы болгон учурлар болду беле? Жок, бул бокска мен үйдөгү мен үй бүлөм, ата энем аябай мага колдоо көргөзөт. Себеби дегенде мен өзүм байкемда улаанда бокс ачып жүргөн. Бокс мен 2000 жылдан бери баштасам мага ушу ата энем менен анан өзүмдүн тренерим аябай көп түрткү кылат да. Тренерим Анварбек Нурматов азыркы учурда Баткен шаарында балдарды даярдап өстүрүп жатат. Баткен шаарында деп айтып калдың, ошол Баткен шаарында төрөлүп өскөнсүң. Анан Кыргызстандын эң алыс каймактарынын бири. Ал жерде машыгуу шарты кандай эле? Анан ошол шаардын деңгээлинен жалпы республикага чыгуу кандай болду сага? Окууну бүткүчө мен чын айтыш керек да, мындай условия, шарт дегендерди мен билчемесин да. Окууну бүткөндөн кийин мен анан Скол областынын Каракош шаарында Касым Тыныстанов атындагы университетке тапшырып, ошол жакта 5 жыл окудум да. Ошол жакка барып мен ошол залдын условиясын бүт баары ошол жактан көрдүм да. Бул дегенде шарт деп эмне кылбай самый главный желание болуш керек да. Желание болсо бүт баарын жеңсе болот.